Урматтуулар, башыңды топуракка салып алып, күн жок, ай жок, булут жок, мен көрбөй жатам деп кечке кыйкыра берсең деле, күн чыгып, ай батып, булут асманда тура берет. Ошол сыңары кичине динге каршы илим алып алып, сүннөт кийим жок, бул дамбал, даават жок, даават бидат деп кечке кыйкыра берсең деле, даават дин мелети улана берет. Миллион жолу каршы бол, миллиард жолу каршы бол, бул Алланын жолу, пайгамбардын мээнети. Кээ бир адамдар бар, алар илим алып алып, адамдарды адашканга чыгарса болду, башка иши жок. Отуруп алып, адамдарды адашканга чыгарат, болду. Тиги адашкан, бул адашкан деп, только өзүнүкү туура. Кыбыланы карап намаз окуган адамды жаман деп айтууга кандай акың бар сенин? Урматтуу бузукулар, табликчи, нурчу, инкарчы, якынчы деп бөлүнүп фитна кылуудан көрө, ар ким бирөө менен бирөө иши болбой, дин мээнетин кыла берсин. Ким хак, ким туура жолдо экендигин пенде эмес, Жараткан гана билет. Айкын Медиа.